Түшүмү көп болот. Берки помидорго караганда 20 күнгө эрте түшүм берет. Могу чыгарсак да болот. Мынакей, көрдүңүздөрбү, көчөттөр. Черри помидорлорубуз бар. Помидордун айтмакчы үч сорту бар. Бул жагында капуста бар, белокочанный, чоң чоң болот. Баклажан тоже, бул жакшы сорт. Отургуздуңар, эчтеке кыйшайбайт, эчтеке болбойт, сразу өсөт. Бул перецтер бар, кааласаңыздар. Чоңдугу менен моундай бир 30 сантиметр чоңдо, аябай узун болот бул перец. Бүт сорттор кепилдиги менен. Урматтуу дыйкандар, азыркы учурда билесиздер, көчөттөр ар бир жерде сатылып атат. Базарда да бар, көчө көчө сатып атат. Бирок бизди сиздерге чыгарып атканыбыз, бизде эң сапаттуу көчөттөр бар. Себеп дегенде, биз көчөттөрдү гана, мына көрдүңүздөрбү, момундай кылып туруп, бүт мына стаканчикте мына мындай кылып туруп өстүрөбүз. Мына көрдүңүздөрбү, тамырлары бар. Мунун эмнеси менен сапат? Мына көрдүңүздөрбү, ар биринин астында мынакей жазуусу менен. Бизде көчөттөр пачка пачка менен гибрид сорттор келет. Муну эң жакшы жери, көрдүңүздөрбү, көчөттөр бүт тамыры менен даяр. Тигесиздер, эчтеке кыйналбастан мынакей кетет. Себеп дегенде, муну биз бүт гибрид сорттор, түшүмдүүлүгү аябай жакшы. Буларда баягы жалбырак болуп кетпейт, түшүмү көп болот. Берки помидорго караганда 20 күнгө эрте түшүм берет. 20 күн деген себеп, бул бир ай почти что. Сиздер бышпай калат тигүү деп коркпойсуздар. Мына жерде бүттүгү биздики полностью. Мынакей, могу чыгарсак да болот. Мынакей, көрдүңүздөрбү, көчөттөр, мына бүт стакандар, бойлору, бутактары мына бүт жоон, тамырлары даяр. Мына ушундай көчөттөрдү тигем десеңиздер, мына бизге кайрыла бериңиздер. Себеби бул жерде бир эле бул помидор эмес, көрдүңүздөрбү, бул жерде капуста бар. Мына бул капуста, мынакей капусталар бүттүгү. Мынакей, могу жерде капусталар баары белокочанный, сорту абдан жакшы, гибрид да булардын баары. Түшүмдүүлүгү чоң чоң болот. Күздө тигип сатам же болбосо чоң талаага тигем же өзүм үчүн тигем дегендер үчүн дагы мынакей даяр. Мынакей, бул жагында капуста бар. Помидордун айтмакчы үч сорту бар: Бобкат, Соня, анан Терракотта. Бунун баарын биз өзүбүз тигип, сынап, сыноодон өткөзгөнбүз. Баардык сорттору бар. Мынакей, көчөттөрдү көрдүңүздөр, бүт даяр. Бобкатты баарыңыздар тигип жүрөсүздөр, бобкатты билесиздер. Ал эми терракотта, бул розовый болот, чоң чоң болот. Ал эми өтө чоң помидор мага кереги жок десеңиздер, Соня алыңыздар. Соня өтө чоң болбойт, бирок баягы сатыкка, алыска транспортировкага, экспортко сонун болот. Тигем десеңиздер, жайында жегенге жакшы. Андан тышкары, мынакей, бул жерде дагы, мынакей, көрдүңүздөрбү, баклажан тоже, бул жакшы сорт. Мына мунун баары дакей. Мына муну ача турган болсок, караңыздарчы, могу эмне деген тамыр, көрдүңүздөрбү? Отургуздуңар, эчтеке кыйшайбайт, эчтеке болбойт, сразу өсөт. Бул түшүмдүүлүгү абдан жакшы, даңкыйып да, өтө да чоң болуп кетпейт. Мынакей, бүттүгү, мынакей, сорту менен баклажандар бул жагында да бар. Мына перецтер бар, кааласаңыздар. Перецтерибиз мынакей, мына перецтер. Бул перецти өзү чоң чоң болот, галош өзүнүн сорту. Муну пилдин кулагы деп коет кыргызча, слоновое ухо деген эме болот да бул перец. Мынакей, перецтин тамырын да көрдүңүздөрбү? Мынакей, перецтин тамырлары даяр. Сууруп эле стакандан алып туруп отургузсаңыздар болду, өсөт. Чоңдугу менен моундай бир 30 сантиметр чоңдо, аябай узун болот бул перец. Мына ушул перец, ушул көчөттөр бизге керек. Кызыгып атсаңыздар, мына Талас областында, Ак Калпакта, Балыкка бараткан тарапта теплицабыз бар. Мына ошол жерге келесиздер, ушул жерден каалагандай тандап алып кетесиздер. Андан тышкары дагы черри помидорлорубуз бар, дагы сортторубуз бар. Черри деген сонун, азыр кыпкызыл болуп туруп, жүзүмдө күзүндө тустаганыңыздарга жакшы. Бүт сорттор кепилдиги менен. Биздин теплицага кайрылыңыздар. Болбосо биздин жумуш Советская жолунда, азыркы Ширгели магазинин жанында эле Багбан Ордо деген биздин өзүбүздүн магазин бар. Келесиздер, сиздерге кеңеш берип, кандай кылып багыш керек, кандай кылып өстүрүш керек, баардыгы тууралуу сиздерге кеңеш берип, көчөттөрдү беребиз. Ал эми телефонубуз, байланышуу үчүн телефондорубуз: 702 97 16 22, 706 39 17 36. Биз сиздерди күтөбүз. Шашылыңыздар, эртерээк көчөттөр түгөнүп калат. Өзү аз эле калды. Келиңиздер сөзсүз.